Бүгүнкү күндө өлкөдө эпидемиологиялык абал курч бойдон сакталып турат, анткени күндөн күнгө ушул илдетти жугузуп алгандардын саны күн сайын чыгып жатат. Эң өкүнүчтүүсү, ушул оорулуулар ооруну, илдетти кайсыл жактан жугузуп алганын билбегендер көп чыгып жаткандыгын ушул министрликтин өкүлчүлүгү дагы айтып жатат. Андыктан биз жарандык көзөмөл программабыздын бул жолку чыгарылышында дал мына ушул санитардык эрежелер кандай сакталып жатат экендигине кеңири токтолобуз. Ал үчүн биз эң зарыл болгон тамактануучу жайлар, коомдук транспорт, ошондой эле базарлардагы эрежелер кандай сакталып жаткандыгына көзөмөл жүргүзөбүз. Кыргызстандан чыкканы менен анча болбой атат да, баары бир ишениш кыйын ал нерсеге. Ишенбейбиз, ишенбейбиз. Канча жолу айтып атабыз, укпайсың де. Уятыңар барбы? Мына телевизор талкуу. Жок, айтпайсың, күнүнө канча жолу айтабыз? Күнүнө эле айтабыз. Жок, канча жолу күнүнө? Чакан гана базардын чекесинде ушул бул жакта сатышат экен, бул жерде бышырышат экен. Өзүңүздөр көргөндөй, такыр санитардык нормаларга талаптар жооп бербейт. Оштогу кооптуу абал туурасында берүүнү 19-июнь күнү ТМЖ телеканалынан 19:00дө, ал эми YouTube каналыбыздан 21:00дө көрүңүздөр.